Саламатсыз ба? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Президент Марипов тууралуу анын келечеги алдыда. Президент Садыр Жапаров өкмөттүн курамын таркатты. Аны менен кошо министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Мариповтун да отставкасын кабыл алды. Өлкө башчы министрлер кабинетинин төрагасынын милдетин аткаруучу кылып Акылбек Жапаровду дайындады. Эми мындан ары туруктуу, стабилдүү өкмөт иштеп баштайт. Өкмөттүн башына Акылбек Жапаровду сунуштадым. Эмне себептен алмаштырдым деген суроолор жаралат. Ар бир мамлекеттин эң негизги көйгөйү казынаны толтуруу. Казына көбөйсө элдин жашоосу жакшырат, пенсия, жөлөк пулдар, эмгек акылары көтөрүлөт. Инфраструктура жана башка тармактар жакшырат. Мына ошондо гана күчтүү мамлекет боло алабыз. Биз Акылбек Жапаров менен макулдашып келиштик. Быйыл казынаны 280 миллиард сом менен жапсам, эмдиги жылы 400 миллиард сомго жакындатам деп сөз берди. Эгер ага жеткире албаса, анда чара көрөм. Ошондуктан ал кишини азырынча сындабай өкмөт башына коюп убакыт берели деп билдирген президент Садыр Жапаров. Ал эми Мариповдун кызматтан кетиши тууралуу Улукбек Асамединовичте жаман иштеген жок, жакшы иштеди, жаш кадр. Оор мезгилде кыйынчылыктарды бирге басып өттүк, тажрыйба топтоду, анын келечеги алдыда деп комментарий берди. Шайлоо 2021 ынтымак партиясынын 20 талапкери белгилүү болду. Ынтымак саясий партиясы 11 октябрда Бишкек шаарында съезд өткөрүп, парламенттик шайлоого катыша турган талапкерлердин тизмесин бекитти. Бул тууралуу партиянын басма сөз кызматынан маалымдашты. Учурда ынтымак 20 талапкердин атын ачыктады. Партияны шайлоого Жогорку Кеңештин депутаты, Келечек партиясынын лидери Чыңгыз Макешев жетектеме болду. Экинчи катар санда ынтымактын негиздөөчүсү депутат Марлен Маматалиев бар. Ал 2020 жылы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого Матраимовтордун үй бүлөсүнө таандык келген Мекеним Кыргызстан партиясы менен барган. Ынтымак партиясына республика ата журттун 4 депутаты кошулду. Алар спикер Талант Мамытов, Нурбек Тотонов, Сагындык Белдибаев жана Арзбек Карбеков. Мамытов президент Садыр Жапаров жана УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевтин мурдагы партиялашы жана жакын адамдарынын бири. Ал октябрь окуяларынан кийин парламенттин төрагасы болуп шайланган. 2012 жылы Мамытов, Ташиев жана Жапаров бийликти күч менен басып алууга айыпталып соттолгон. Ал эми бийлик алмашкандан кийин Жогорку сот 3 саясатчыны толугу менен актаган. Адинай Марипова президенттин коомдук башталыштагы жардамчысы. Аталган кызматка Садыр Жапаров бийлиге келгенден кийин дайындалган. Марипова 2020 жылы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого мекенчил партиясы менен аттанган. Кийинчерээк ал Ата журт Кыргызстан партиясын колдоп жүргөн. Ошондой эле ал экс-депутат жана Токмок шаарынын мэри Урмат Самаевдин кеңешчиси болгон. Бакыт Тентишев бирге партиясынын лидери. Аталган партия ынтымакка 8 октябрда кошулду. Гүлнара Ташыбекова Бишкектеги номер 17 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун башкы дарыгери. Алманбет Шыкмаматов Атамекен партиясынын экс-депутаты жана мурдагы инвестициялар министри. Жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого Бирбол партиясы менен аттанган. Садыр Жапаровду бийликке келгенден кийин аны колдогондордун катарында болгон. Президенттик шайлоодо Шыкмаматов Садыр Жапаровдун Нарын облусу боюнча штабын жетектеген. Шайлоодон кийин ал инвестиция министри болуп дайындалган. Нурболот Мирзахмедов өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мурдагы башчысы жана өкмөттүн Жалал Абад облусундагы мурдагы ыйгарым укуктуу өкүлү. Жаркынбек Касымбеков Чоң Казак партиясынын лидери. Касымбеков Бишкектин тез жардам кызматынын мурдагы жетекчиси. Ал 2015 жылы мыйзамсыз тендер өткөрүүгө айыпталып, 2018 жылы 300 миң сомдук айыпка жыгылган. Ал эми 2020 жылы октябрь окуяларында Касымбеков өзүн саламаттыкты сактоо министри деп жарыялаган. Балбак Төлөбаев Ысык Көл облусунун экс башчысы октябрь окуяларынан кийин Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткарган. Ал кызматын үстүүдөгү жылдын февраль айында тапшырды. Төлөбаев 2020 жылдагы төңкөрүштөн кийин Садыр Жапаровду колдоп чыккан. Эрулан Кокулов активист жана Нисахар берүүсүнүн алып баруучусу. Лейла Лурова жеке ишкер жана Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. 2020 жылы Жогорку Кеңешке шайлоого Республика партиясы менен аттанган. Вероника Исаева Чоң Казак КМЛдын мурдагы мүчөсү. Октябрдагы төңкөрүштөн кийин өнөр жай жана энергетика, жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары болуп дайындалган. Канат Мидин уулу Республика партиясынын жаштар канатынын мурдагы лидери. Ынтымак партиясынын тең төрагасы Аида Исатбек кызы,
Nurs Mebel JCK'sının direktörü, Şarapatkan Majitova Modern Stil Kuruluş Kompaniyasının direktörü. Abdetalip Akimov 2020 yılının jıyıntığı jokko çıgarılgan şaylodo mekenim Kırgızistan'dan tizmesinde bolgon. Kırgızistan'da parlamentik şaylo 28 noyabrga dayındaldı. Jaŋa konstitutsiyaga ылайык şaylo aralaş sistema menen ötöt. 54 deputat partiyalık tizme, 36 deputat bir mandattuu okuruk menen partiyadagı talapkerler açık tizme menen şaylanışat. Bulak, Klub Çekete Azia. Su tankıstığı massalık migrasiya jana soğuşka alıp gelet. Planeta halkının sanı ösüp jatkanı ekonomikalık aktivdüülük jana etti köp koldonuu su tankıstığına alıp gelişi mümkün. Washington'dagı Dünyalık Resurslar İnstitutu su ötü tankıs bolgon oçoktor jaralganına köngül buruuda. Su resurslarının jetişsizdigi çer çataktarga jana massalık migrasiyaga alıp gelip milyondogon kişiler jer которууга аргасыз болот. Мексика менен Чилиден тарта Африка жана түштүк Европанын жер ортолук деңиздин туристтик аймактарына чейин суунун тартыштыгы курч маселеге айланат. Дүйнө халкынын 3-төн 1-и болжолдуу 2,6 миллиард чамалуу киши суу таңкыстыгы олуттуу көйгөйгө айланган өлкөлөрдө жашайт. Ал эми 17 өлкөнүн аймагында 1,7 миллиард киши суу такыр эле жетишпеген абалда күн кечирүүдө. Бул Дүйнөлүк Ресурстар Институтунун маалыматы жакынкы чыгыштагы оңго чукул өлкөнүн көп аймактарга кургакчылыктын азабын тартып, суу таңкыстыгы олуттуу маселеге айланды. Индияда болсо суу пайдалануу жана суу ресурстарын жөнгө салуу туңгуюкка кептелди. Мындай жагдай оор кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Экономикадан тарта калктын саламаттыгына чейин таасирин тийгизет. Кыргызстан мөңгүлөр жылына 8-9 метрге чейин кыскарууда. Эверест бат ээрип жаткан мөңгү муз алдынан табылган сөөктөр. Өзбекстан, Кыргызстан суу ресурстарын пайдалануу маселеси талкууда. Пакистан, Эритрея, Түркмөнстан жана Ботсванада дагы суу ресурстары жетишсиз. Дүйнөлүк ресурстар институту гидрологиялык өлгүлөрдү негиз кылып алып, жер бетиндеги суунун деңгээлин изилдеп жүрөт. Индия суу ресурстарынын таңкыстыгы жаралган өлкөлөрдүн тизмесинде 13-чү орунда. 36 штаттын 9-унда ушундай маселе жаралды. Өлкөнүн кээ бир аймактары акыркы убактарда кургакчылык жана суу ташкындарынан жапа чекти. Дүйнөлүк ресурстар институтунун баяндамасында эгерде чукул чара көрүлбөсө, Мексикадагы Индия сыяктуу оор кырдаалга кабылар эскертилет. Мексиканын 32 штатынын 15-инде суу жетишсиз, суу менен камсыздоо системасы дагы өтө чабал. Айталуу суу түтүктөрүнүн абалы жакшы эмес. Чилинин 16 облусунун 10-унда суу өтө курч маселеге айланган. Анын ичинде баш калаа Сантьягодогу кырдаал дагы жакшы эмес. 9 миллион калктуу шаар суусуз калды. Жакарта суу алдында калдыбы? Индонезия борборунун көчүрүүдө. Таза суу тартыш боло турган мегаполистер. Докладта Москва менен Бейжиндагы суу тартыштыгы курч делген шаарлардын катарында аталган. Бирок Кытай менен Орусия жалпысынан бул категорияга кирген эмес. Италиянын көпчүлүк аймактары Туркиянын 81 провинциясынын 27-синде суу тартыш. Тардын айрым аймактары Ботставанын 17 округунун 10-у. Намибия жана Анголанын кээ бир аймактарында суу таңкыстыгы курчуп жатат. Суу көп керектеле баштады. Соңку жарым кылым ичинде суунун айыл чарбасы үчүн колдонуу 2 эсе өстү. Керектелген суунун 67% суугат үчүн колдонулат. 1961 жылга салыштырганда 2014 жылы өндүрүш үчүн керектелген суу 3 эсе көбөйгөн. Ал жалпы колдонулган суунун 21% түздү. Үй тиричиликке жалпы керектелген суунун 10% колдонулат. Бул 1961 жылга салыштырганда 6 эсе көп. Керектелген суунун аз гана бөлүгү үй жаныбарларынын үлүшүнө тиет. Бирок аларга тоюп даярдоо үчүн кеткен чыгымдарды эске алуу керек. 2012 жылдагы изилдөөгө таянсак, 12% суу мал чарбасы үчүн колдонулат. Адистер этти аз колдонуу менен дүйнөлүк суу ресурстарына болгон талаптарды азайтса болот дейт. Климат жана чөр чатактар. Буунун божомолунда 2030 жылга барып суу таңкыстыгы 24 миллиондон 700 миллионго чейинки кишини жер которууга мажбур кылат. Бир катар очоктор азыр эле байкалып турат. Суу ресурстары үчүн болгон күрөш согуштун тутанышына кошумча фактор болуп калышы мүмкүн. Бул Израиль, Ливия, Йемен, Ауганстан, Сирия жана Иракка тиешелүү. Качкындарды кабыл алган өлкөлөрдөгү суу таңкыстыгынан айласыз кетет. Анын ичинде Иордания жана Туркиядагы бар.
Азыркы учурда суу мол саналган өлкөлөр дагы кургакчылыктан улам көйгөйгө кабылып калышы мүмкүн дейт изилдөөчүлөр. Маселен, Украина жана Молдовада кургакчылыктын кесепеттери оор болушу мүмкүн. Социалдык экономикалык маселеге байланыштуу суу таңкыстыгы жаралган региондордо суу ресурстарын натыйжалуу башкаруу менен кырдаалды жайгарса болот. Буга мисал катары Сингапурлук системаны көрсөтүшөт, анда суу топтоо жана бөлүштүрүү системасы мыкты жолго коюлган. Сингапур 4 жол менен алынган сууну колдонот, импортолгон деңиздин туздуу суусунан тазаланган. Атайын көп баскычтуу тазалоодон өткөн жана жаңгырдан топтолгон. Израилдагы сууну топтоо колдонуу технологиясы боюнча лидер өлкө саналат. Ошондуктан суу таңкыстыгынан кыйын кырдаалга кептелген Индия сыяктуу өлкөлөр ушул мисалдарды карап көрүшү керек. Булак BBC Чекит.com.